selden Nokat'tağı eki ayıl aymakta, Kulatov menen Көктөр ayıl aymaktarındağı ayrım ayıldarında su kurları jabırkap su toktotulgan жергиликтүү тургундарды таза суу менен камсыздоо үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги жер жерлерге мындай техникалардын жардамында таза суу жеткирип берүүдө. Бизге сел келгенден баштап эле суу топтогон. Ошо күндөн бери суунун ушинтип таза суу келгенде таза сууну алабыз. Анан дагы эки жолу келет бир күндө. Анан жолго чачып кетишет. Ушинтип эле суу алып жашоо болуп жатат. Буга чейин өзүбүздүн ушу таза суубуз агып турган да, общагабыздын суусу. Крант бар, ар бир үйдө крант бар эле. Акматалиевдердин турак жайы менен короо чарбагы селден эң катуу жабыр тарткан. Абшыр ата дайрасы менен Шаран сай дайрасы аркылуу келген сел биринчилерден болуп ушул турак үйгө кабылган. Дал ушул дайранын жээгине орнотулган көпүрөдөн топтолуп турган суу көпкө чейин ушул үйдүн тегерегинде топтолуп турган. Огородубузда бардык эгиндерибиз эч нерсе калган жок. Терген кокон килесибиз бардыгы акты. Өзүбүз аман калганыбызга шүгүр. Ушунчалык, бирок биздин уже жашообуз жаңыдан баштала турган болуп калды. Бардык бар нерсебиз колубуздан бардык бар нерсебиз агып кетти. Жараксыз ахвалга келди. Биз азыр даже мен путумда кие турган патинкам да калган жок. Бардыгы агып кетти. Бизде ушул сел келгенден баштап эле куткаруу иштерин жүргүздүк. Андан кийин болсо мына тазалоо иштери дагы жүрүп, мына бүгүн бүтөйүн деп калды уже. Буюрса, кечке бүтүп калабыз. Кудай буюрса. Турак үйлөр боюнча Нокат району боюнча 125 үй короосуна кирген. Анын 28 үйдүн ичинде каптап жетөөлөрүнө кирген. Бүгүнкү азыркы саатка дээрлик 99% бүтүп калды десек болот. 28-июндагы селден Мирмахмутов айыл өкмөтүндөгү 3 көпүрө керектен чыккан. Алардын бири мына бул Арал айылы менен Мирмахмутов айыл аймагынын борборун бириктирген ушул көпүрө. Бул көпүрө аркылуу көрүшкөнгө да өтөт экен. Бул Чилисай дайрасынан дагы 7 чакырым ылдыйыктагы түзүү адамдар өтүүчү көпүрө дагы керектен чыккан. Буларды калыбына келтирүү боюнча министрлер комитетинин төрагасынын атайын тапшырмасы менен азыр өзгөчө кырдаалдар министрлиги жергиликтүү айыл өкмөт атайын долбоор даярдашууда. Табигаттын кырсыгы Нокаттагы Исанов айыл аймагында кыйгап өткөн эмес. Айылдагы 25 турак үйдү суу каптап бир канча жолдорду керектен чыгарган. Бактыга жараша кыйроолор жана жоготуулар болгон жок. Аталган аймакты аралап аккан Кошчан дайрасынын ичиндеги 5 көпүрөнүн 4-үн агызып кетип керектен чыгарган. Быйылкы жылы мартта гана пайдаланууга берилген жаңы көпүрө гана туруштук берип сакталып калган. Муну дагы жээгин жеп кеткен. Азыркы учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалары дайра жээгин бекемдөө иштерин жүргүзүп жатышат. Алдын ала 12 жалпы көпүрө жабыркаган. Анын өкөөсү республикалык маанидеги Ош Баткен трассасындагы ал калыбына келтирилип элге каттан берилген. Андан сырткары 10 көпүрө, бул 10 көпүрөнүн ичинен райондук деңгээлдеги дептин балансында 2 көпүрө. Көк Жар Абшата айылында ортосунда көпүрөсүн биз 1-ci июлда калыбына келтирип оңдоп каттамды бердик. 2-ci көпүрө боюнча депке биз эскертүү предписание бердик. Ал эми 8 айыл өкмөттүн деңгээлиндеги чарбалык көпүрө боюнча эми мүмкүнчүлүккө жараша биз ошол чарбалык көпүрлөргө жардам беребиз калыбына келтиргенге. Жыйынтыгында Нокатта жалпы 20 чакырымдай жол жабыркаган, мунун 2 чакырымы Абшар ата жайлоосуна барчу жол. Ал жерде 29 июнда эвакуацияланган жарандардын 200 унаасы калып кеткен. Алар бир аптанын ичинде чыгарылары айтылууда. Миргүл Бокошова, Нурдөөлөт Сантаев, Ала 24, Ош.